Школе вообще рекета? Кто так думает, руку поднимите. Мектепте рекет бар, в школе есть рекет. Кто так думает, руки поднимите. Вот видите, вот это уже проблема. Кто думает, что в школах есть рэкет? Мына мектепте рэкет бар дегендер кол көтөрсөңөр. Рахмат. Руку поднимите. Так, 3-4 человека, да? Кто думает, что в школах есть рэкет? Мектепте рэкет бар дегендер кол көтөргүлөчү. Ну, большинство. Мен ушул жерге келип таң калып атам. Ушул Ысык Көл областында мына кечээ Караколдо өткөздүк, Ак Сууда өткөздүк, Түптө өткөздүк. Рэкет бул бизде обычный дейт. Мен ушул жерге келип таң калып атам, чын айтайын. Значит, будем методы менять. Методику нам менять надо. Анан арыз жок деп эле отура берген болбойт. Ошол рэкеттин кесепетинен көп жана кырсыктар болуп кетип атат. Ошол причина болуп кетип атат рэкет. Рэкетти токтотуш керек, рэкетти жоготуш керек, бул уят нерсе. УГУдун башчысы болуп мына экинчи жума болду келгениме Ысык Көл областына. Анан баягы Караколду кыдырдым. Караколду кыдырып, анан школьниктер менен жолуктум, көчөдөн, паркта, анан скамейкадан отуруп сүйлөшүп. Анан акырын сурадым да, ушундай мен жаңы келдим, тиги баламды мектепке берейин дедим эле десем, анан сабап койбойбу, грустнет койбойбу десем, бизде бар дейт Караколдо. Баардык мектепте бар дейт, акча чогултушат дейт. Кичинекей класстан өйдөнгү класстар чогултат дейт. Ушуну токтотуш керек. Муну токтотуш керек, бул уят нерсе. Анан көбү жанагы жаш өспүрүм деп тоноп атпайбы? Көбү ойлонбой жатат да. Эртең тоноп, иш козгоп, мындай бир соттун чечими чыгып калсачы, сен өзүңдүкүн эмес, келечекте ар бир адам үй бүлөлүү болот да. Ошол келечектеги балаңдын эмесине балта чаап атасың да, келечегинечи. Анткени эртең силер чоңоёсуңар. Мына бизде милицияда кандай? Бүгүнкү күнү милицияга орношом деген балдар көп. Бирок 20 жыл мурун атасы тиги айылда бир кылмыш кылып, бирөө менен мушташып кеткен, же урушуп кеткен, же тиги бирдемени уурдап койгон. 20 жыл мурун болгон кылмыш. Бүгүн баласын жумушка ала албайбыз. Ошон үчүн азыр мектепте окуп атып, азыртадан келечекти ойлонуш керек. Азыртадан. Эжелер деген или агайлар сразу эметип салышат мындай, кандай десем, ошол баланы чакырып эле, анан милицияны чакырып эле, мына ал бала деген жөн жерден эле налог салбайт, потому что анын да авторитети, анын да мындай толпасы бар да, чтоб ал бир нерсе болсо, анын артынан тигилер жайлап кеткендейчи. Анан ошон үчүн коркушат болуш керек да, мындай айткандайчы, мындай эмне кылып салышат депчи мындай. Ушул айылда 11-классты бүтүп, мектеп бүткөн балдар бар го, улуу. Ошолордун мектеп балдарына кылган мамилеси бар да, рэкетчилик деп атпайбызбы? Ошолорду кандай, ошолор көңүлгө илинеби, ошолорго маани бурулабы деген суроо да. Если он выйдет, вот нету гарантии, что он тебя не тронет. Как вы думаете, почему это происходит? Потому что взрослые допустили, чтобы дети наши росли в страхе, да? Вот, уважаемые дети, вы должны понимать, что ваши родители и ваши учителя никогда не желают этого, чтобы вы жили в страхе, чтобы вы жили в сфере насилия, да, в атмосфере насилия. Вы всегда обращаетесь за помощью. Вымогают, да, к примеру. Там просят у меня 200 сом, я не знаю, там 300 сом. А может, у моих родителей этих денег нету. Может, эти 200 сомов, это, так сказать, продукты на целый день для моей семьи, для моих родителей. Вот об этом тоже же никто не думает. Поэтому кардинально вот это мы прекратим. Впредь, ни в одной школе вот этих сборов, этих всех не будет. И мы с вами вместе это истребим и искореним. Я знаю, что вы принимаете все меры, чтобы защитить нас, подростков, но я хотела бы обратиться к этим подросткам, которые здесь находятся. Среди нас есть те подростки, которые вымогают, ставят налоги. Вы со стороны посмотрели, как это выглядит? А? Вот эти, которые вымогают, извините за выражение, выпендриваются. Увидели, как это противно? В каждой школе есть такие. В каждой. И мы об этом молчим, потому что наши парни боятся. Поэтому, блин, перестаньте вот так вот поступать, это слишком противно, ясно? Обратиться вот к вам именно. Вы не бойтесь, пожалуйста, говорить об этом взрослым или учителям. Здесь нет ничего такого. И мне отец всегда говорил: если ты сильный, не стоит доказывать это силой. Ты должен помогать слабым стать сильными. И никогда не бойтесь говорить это кому-либо другому. Здесь нет ничего постыдного. И из-за этого ваши проблемы так возрастают, из-за того, что вы молчите. ГКНБ кто хочет стать? Тоже что-то мало. Милиционером кто хочет стать? Очень много. Учителем в школе кто хочет стать? Есть. А правозащитником? Депутаты есть? Ну, что-то депутатов очень много, да? На джума намаз кто ходит? Тоже много, да? Эң негизгиси, силер мындай биримдүү болушуңар керек, бирдикте болушуңар керек, жакшы кесип тандашыңар керек. У вас цель одна только сейчас: хорошо закончить школу, стать высококвалифицированными специалистами и служить своей родине, своему отечеству. Вот это цель, остальное не важно. Областной милициянын начальниги, полковник, вот мына Канат иним айткандай, ар бир районго барып, ошол ар бир жаштар менен кезигип, окуучулар менен, ошолордун көйгөйүн билелик деп келип атканына мен чын жүрөгүмдөн ыраазычылык, рахматымды билгизгим келет. Милиция кызматкерлерине, жергиликтүү бийликтерге, мугалимдерге айрыкча, анан мына балдарды коргоо уюмуна вот чоң рахмат. Балдар ушул жакшы суроолорду берип атат, жакшы жоопту алып атат. Мен ойлойм, бул биздин келечек балдарыбыз. Мына келечекте силер өзүңөрдүн алдыңарга максат коюшуңар керек. Жана спектакльде көргөзгөндөй, ошо рэкет барбы деп начальник сураганда, ооба, рэкет бар деп колуңарды ушу көтөргөндө, мен аябай мындай жаман акыбалда калдым да. Ушу бирге окуп атып, бирге жүрүп, бири бири менен сыйлашып, ойноп, күлүп, чоңоюп атып, анан анын арасынан бирөөсү рэкет болуп, анан силерди, акчаңарды же болбосо тамак ашыңарды же болбосо куралыңарды, окуу куралдарыңарды тартып алып атса, бул абдан жаман иш деп айткым келет. Келечекте ошол жигит, мисалы, силер классташ болуп, анан араңарда жүрүп, ошол бала кийин бир чоң бизнесмен болуп, кордук көргөн бала, чоң бир могу агайларыңардай, эжелериңердей болгон чыгаан жигит болуп келип же болбосо бир спорттон чемпион болуп келсе, анан кийин ошонун бетин кантип карайт деп мен азыр ойлоп айткым келет да.